Казакстан армиясы эң алдыңкы курал-жарак жана техника менен жабдылган. Коргонуу өнөр жай комплекси өнүгүп келүүдө. Жоокерлердин даярдыгы дайыма өркүндөтүлөт. Бул тууралуу өлкө башчысы Казакстандын куралдуу күчтөрүнүн жогорку кол башчысы Касым-Жомарт Токаев мекенди коргоочулар күнүнө арналган салтанаттуу жыйында билдирди. Казак негизинен эр жүрөк эл, элдин баатырдык салттары атадан балага чейин уланууда, деди президент. Быйыл улуу жеңишке 80 жыл толду. 1 миллион 200 миңден ашуун жарандар согушка аттанган. Алардын жарымы согуш талаасынан кайтып келген жок. Тыл еңбеккерлері күн түн демей тер төкті. Осылайша халқымыз ұлы жеңіске өлшеусіз үлес қосты. Тылдын эмгекчилери күн түн дебей тер төктү. Ошентип элибиз улуу жеңишке чексиз салым кошту. Жеңиш майрамы эрдикти билдирет. Ошондой эле тынч жашоонун, биримдиктин жана тилектештиктин маанилүүлүгүн туюнтат. Эң негизгиси жеңиш күнү аркылуу укумдан тукумга өтөт. Казакстандын күч түзүмдөрүнүн ата бабаларынын татыктуу жолдоочусу. Куралдуу күчтөр биздин өлкөнүн көз карандысыздыгын, тынчтыгын жана бүтүндүгүн коргойт. Укук коргоо органдары мыйзамды жана тартипти, атайын кызматтар улуттук коопсуздукту камсыз кылат. Куткаруучулар элдин жыргалчылыгы үчүн талыкпай эмгектенишет. Тәртіпті, арнаулы қызметтер ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз етіп келеді. Құтқарушылар ел жұрттың амандығы үшін аянбай еңбек етіп жүр. Президент Казакстан тынч мамлекет экенин баса белгиледи. Жолугушуунун соңунда Касым-Жомарт Токаев аскер кызматкерлерине, куткаруучуларга жана күч түзүмдөрүнүн кызматкерлерине жогорку аскердик жана атайын наамдарды, ошондой эле жогорку мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. Алар мекенге берилгендик менен кызмат кылуунун үлгүсү болууга тийиш.